Кыргызстанда кант диабети менен ооруган 74 миңден ашуун адам расмий түрдө катталган. Жыл сайын бейтаптардын саны кеминде 5-7 миңге көбөйөт. Өкүнүчтүүсү көптөгөн жарандар организмдеги канттын деңгээлин билишпей же оорусуна көңүл бурушпайт. Почему это важно? Потому что сахарный диабет. Кант диабети уйку безинин бета клеткаларынын инсулинди жетиштүү санда өндүрүү жөндөмдүүлүгүнүн начарлашынын айкалышы менен мүнөздөлөт. Инсулин жетишсиздигинин натыйжасында кандагы канттын деңгээли көтөрүлөт жана бул организмдин көптөгөн системалары үчүн уулуу. Ошондой эле бөйрөк, жүрөк кан тамыр ооруларына алып келет. Андыктан 18 жаштан өткөндөр бир жылда бир жолу текшерүүдөн өтүп турушу керек. Явление довольно-таки простое. Это определение уровня сахара. Аламүдүн районунун Көк Жарайыл өкмөтүндө кант диабети менен күрөшүүнүн бүткүл дүйнөлүк күнүнө карата кандагы канттын деңгээлин бил акциясы өттү. Анын алкагында бардык каалоочулар кан басымын, кандагы канттын деңгээлин акысыз өлчөтүп эндокринологтон кеңеш алышты. Мен телевизордон эле угуп жүргөм, тиги эмеде, республиканский эмеде 14-үнө чейин ушундай иш-чара өтүп атат деп. Бирок аяка бара алган жокмун. Кече ошо угуп калдым, ушакта болот экен деп. Бизде Көк Жарайыл өкмөтүндө өзүбүздүн кошуналардын эмеси бар WhatsApp'ında. Ошо жака ушакты иштегендер чыгарып тур, эртең ушундай иш-чара болот, келип катышкыла деп. Ошон үчүн келип калдым бүгүн. Кант диабети майыптуулук алып келген эң кеңири тараган оорулардын бири. Анын өтүшүп кетиши өлүмгө да алып келет. Аны алдын алуу үчүн Чүй облусунун Аламүдүн районунда жана Токмок шаарында ушул жылдын ноябрь айында дүйнөлүк диабет фонду пилоттук долбоору ишке киргизилген. Пока у нас пилотными районами выбраны Аламединский и Токмок. Пилоттук долбоору Аламүдүн району жана Токмок шаары тандалып алынган. Маселен Аламүдүн району шаарга жакын жайгашканы менен эң жөнөкөй медициналык кызматтар жеткиликтүү эмес. Андыктан биз райондогу дарыгерлер менен медайымдарды окуудан өткөрүп, андан соң калк менен иштеп жатабыз. С медицинскими организациями не хватает медсестер, не хватает врачей. Кант диабети 21-чи кылымдын илдети деп жарыяланган. Аны менен жер жүзүндөгү 18 жаштан ашкан ар бир 10-чу адам жабыркайт. Бирок жыл сайын оору жашарып, ымыркайларда да аныкталууда. Оорунун алдын алуу үчүн сергек жашоо образында жашап, диетаны көзөмөлдөп жана көбүрөөк кыймылдоо зарыл. Автандил Бактыбеков, Салима Жушанбекова, Асылбек Курманалиев, СТВ.